Кайсы күнү туулган күнүңдү билесиң да, ошодон бир жыл аркага кеткин, сен вообще планда жоксуң, өңүң жок, эсиң жок, эчтекең жок сен. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Инсанга замандардан ушундай бир заман өткөн, инсан эске алына турган нерсе эмес эле. 100 жыл мурда, 70 жыл мурда биздин атыбыз жок эле, өңүбүз жок эле, биздин ушундай түстөрүбүз жок эле. Биз билбейт эле, биздин башыбызга ушундай күн өткөн экен. Мен эске алына турган нерсе эмес элем, дүйнө мени билбейт эле, жердештерим, айылдаштарым мени билбейт эле, мени тааныбайт эле, ата энем мени билбейт эле, бир туугандарым мени билбейт эле. Муну Алла эскертип атат: «Эй, эсте, инсан, сен жаралгансың, жаратуучуң менмин. Сен максатсыз жаралган жоксуң, сени улуу максатта мен жараттым. Сага кулакты башка бирөө берген жок, мен бердим. Сага көздү башка бирөө берген жок, мен бердим. Сага жүрөктү башка бирөө берген жок, көкүрөгүңө мен салдым», — дейт Алла Таала. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. Алла силерди чыгарды, эй. Каяктан чыгарды бизди? Энеңердин ичинен чыгарды. Эчтекени билбейт элеңер. Кыргыз болосуңбу, өзбек болосуңбу, тажик болосуңбу, чечен болосуңбу, орус болосуң, кайсы улуттан жаралганыңды мурда билбейт элем. 70 жыл мурда билбейт элем. Алла Субханала Таала айтып атат: атаң ким болот, билбейт элең. Менин атам ким болот, билбейт элең. Апаң ким болот, билбейт элең. Билбейт элең, билбейт элең. Жер эмне, асман эмне, билбейт элең. Бир туугандарың кайсы улуттан, кайсы уруудансың, билбейт элең, дейт Алла Таала. Эмне үчүн ушуну айтып атат? Бизди эстетип, бизге билим берип, акыл эс берип Алла Субханала Таала.